Ассалому алейкум, урматтуу «Учкун медиа» Ютуб каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Амансыздарбы? Бүгүн 5-декабрь 2020-жыл, күнгө ишемби, саат 8ден 10 өттү. Бүгүн биз Куршап айылында жайгашкан Куршап мал базарынын ичинде турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон рубльдин баасы 1 сом 14 тыйын, ал эми доллар 84 сом 80 тыйын, евро болсо 102 сом 79 тыйын. Ал эми бүгүн аба ырайы -2 градус суук. Бүгүн биз ушул базардын ичиндеги жалпы малдардын баасын тартып, сиздерге көрсөтөбүз. Андыктан баарыңыздар биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Бар дебиң. 65. Ака, телевизор. Ушул сан үйдү 100 000 сом деп атат ээси. Торпогу бешинчи экен, ургач. А торпогу жаңы эле туулган ургач торпок. Канча литр сүт берет, аба? Мал арзандап кетиптир деп кой. Мал арзандаган. 5-6 литр сүт берет дейт. 65ке сурап атат, бирок бербей атат. Ушул боз уйду 80 000 сом дейт. Буга чейин экини тууган, ал эми азыр ичиндеги торпогу үчүнчүсү болот экен. Ушул боз уй 58 500 сомго сатылды азыр. Боз, ичиндеги торпогу туулса үчүнчүсү болот экен. Ушул биринчи турган, ушул торпогу биринчи туңгуч торпок экен. Баасы 80 000 сом дейт. Торпогу эркек экен, а? Торпогу эркек тургачыбы? Эркек экен торпогу. Ушул сан үйдү 80 000 сом дейт. Торпогу үчүнчү торпок экен. Мына ушул торпогу. Торпогуна канча ай болду? Торпогуна. Билбейм, канча ай болду. Торпок 1 жашка чыга элек да. 8 ай торпок элек болсо. Мына ушул эки уй тең боз экен. Баасы 75 000 сомдон экен. Жакынкы боз, жакын арада туйт. 1-2 айдын ичинде тууса керек, а? 2 айга жетпейт. 2 айга жетпей туйт дейт. Буга чейин канчаны тууган? Бирди тууган. Бирди тууган. Ичиндеги торпогу экинчиси болот экен туулса. 75 000 сомдон дейт, экөө тең. Экөө тең жакынкы боз. Ушул уй 6 литр сүтү бар экен, бирок боз экен. Баасы 60 000 сом дейт. Буга чейин экини тууган, ичиндеги торпогу туулса үчүнчүсү болот экен. Ушул ала уйду 65 000 сом дейт. Боз экен. Буга чейин бирди тууган, ичиндеги торпогу туулса экинчиси болот экен. Канча литр сүтү бар, аба? Баласы эмне? Баласы жокпу азыр? Азыр жок. Боз, тусабы ичинде. Ушул биринчи туңгуч сан уйду 65 000 сом дейт. Базар 59 000 сом сураптыр. Мына турганы биринчи торпогу. Торпогу ургачыбы? Торпогу ургач экен. Мына ушул турган сан уй, турган торпогу экинчи туңгуч экен. Баасы 80 000 сом, кеми бар дейт. Мына торпогу жазгы торпогу экен. Торпогу ургач экен, а? Торпогу ургачы. Мына ушул бийик мал, ичиндеги торпогу үчүнчүсү экен. Боз уй. Баасы 90 000 сом дейт. Мына ушул уй торпогу менен 100 000 сом дейт. Торпогу 1 жашар болоюн деп калган, торпогу эркек. Бул төртүнчү торпогу, ал эми ичиндеги бешинчиси 7-8 айлык боз экен. Ушул жакынкы боз уйду 70 000 кеми бар дейт. Буга чейин бирди тууган, ал эми ичиндеги торпогу туулса, экинчиси болот экен. Ушул уй бооз дейт. 75 кеми бар экен. Ичиндеги торпогу? Торпогу жок ичинде. Бооз эмеспи? Бооз, бооз. Кетирак бооз. Канчанчы болот ичиндегиси? Ичинде үчүнчү болот. Үчүнчү болот экен ичиндегиси. Баасы 75 миң сом дейт. Чек ара жабылгандан бери арзандадыбы, кымбаттадыбы, дос? Кыйла арзандады, мына кыйналып кетти адамдарчы. Аларман азбы? Аларман аз, продукттар кымбат. Ичинде малды мына ачыш керек да, чек ара пегаранчы. Кыргызстандын ичинде албайт эч ким мына. Албайт. Эңири турат. Демек, мал арзандады, алган адам аз. Анда буга чейин Өзбекстандан эле алып атканбы мал да? Ооба, Өзбекстанга, Тажикстандан кирип Өзбекстанга чыгып кетип атат эле. Жабып койду. Жапканы сиз дыйкансызбы, алып сатарбы? Алып сатармын. Олардын иши биздин иш түгөдү. Макарондон баштап, макарон чайды түшүргүлө. Макарон чайды түшүргүлө. Мынакей, достор, айыл чарба министрлигине жалыптар болуп атат мал базарда. Чек араны ачсын дейт. Кудай. Дыйкандар мал бар, бу карапайым элде. Айттым. Сүйлөгөнүмдү айттым. Карапайым элдин малын пасайтып, жер жок болду деп айттым. Мынакей, 75 миң сом деген уй. Кезектеги биздин боз уй. Баасы 70 миң сом дейт. Буга чейин бирди тууган, ичиндегиси экинчиси. Мынакей, достор, бул уй төрт тууган боз экен. Туулса бешинчиси болот. Баасы 80 миң сом дейт. Ушул кунажынды баасы 50 миң сом дейт. Туй элек, боз кысыр экени али белгисиз. Мына аркасынан көрүнүшү. Арыкты семизби, өзүңүздөр аркасынан карап баа бериңиздер. Ушул кунажынды 65 миң сом кеми бар дейт. Буга чейин туй элек, боз экен. Тууса биринчи туңгуч болот. Бир жашар быйылкы торпоктор баасы 35 миң сом дейт, ургачы торпок. Эко тең ургачы, эко тең 35 миң сомдон дейт. Быйылкы бир жашар торпоктор. Жанагы 35 миң сом деген торпокторду 32ден алыптыр. Сатылганда тартып атабыз. Азыраак эле сатылды. Ушул торпокту 40 миң сом дейт, ургачы торпок экен. Бир жашар болду болду элекпи? 4 айлык болду. 4 айлык? 40. Породабы? Ооба. Кайсы порода ака? Породасын билбейм, порода кыскасы. Бишкектен келген. Бишкектен келген экен. Но 6-7 айлык ургачы торпок. Баасын кичи эле экен, бирок 25 миң дейт. Мол бир жашар боло элек эркек торпок, баасын 37 миң кеми бар дейт. Ала торпок. 8-9 айлык эркек торпоктор, мол кара 48 миң. Ал эми бул 45 миң сом дейт. Мол апрелде туулган эркек торпок, баасы 55 миң дейт, бирок 45 миң сомго бербептир. Канчага бересиз анда, ака? 45ке бербесеңиз. 50терге. 50 нараак бере алам. Ушул торпок бир жашар дейт, эркек торпок. Баасы 60 миң сом кеми бар дейт. Бир жашар эркек торпок, баасы 60 миң сом дейт. Мол кара менен кызыл 60 миң сом, 1,5 жашар. Ал эми бул болсо бир жашар 60 миң сом дейт. 3 жашар бука 90 миң сом дейт. Наркылар канча айлык, канча жылдык, ака? Наркылар тең бар дейт. Жаштары теңби? Мына кичине 1,5 жаш. Бул канча? 70. 1,5 жашар 70 миң сом дейт. Булар 90 миңден, бар 3 жашар, а? Майда туулган эркек торпок, токол торпок. Баасы 65 миң сом дейт. Ушул 2 жашар бука 106 миң сомго сатылды азыр. Бир жарым жашар эркек бука торпоктор баасы 55 миң сомдон дейт. Төртөө тең 55тенби? Кеми бар. Телефон менен тартат элеңер го, көтөрүлүп кетти. Казакстандан келген. Мынау симментал, ортодоку Авлакөл. Но биринчи турган симментал. Канча айлык? 6-7 айлык. 6-7 айлык. Баасычы? Баасы 53. 53 миң сом. Келишим бар. Кеми бар дейт. Мына акчы? Не дейсиз? Авлакөл деген кара. Авлакөл. Бул да Казакстандан келген. Я. Казакстан баары. Бар жок эле Казакстан. Мына жаштарычы? Жаштары бирдейби? Жаштары бирдей экен. Мунун баасы канча? 53 кеми бар. 53 миң кеми бар. Баалары да бирдей бар? Ооба. Баалары бирдей экен. Мынау кийинкичи, мынау үчүнчү турган. Ортодо баасы тегиз эле. Неме, породасы? Симментал. Симментал. Мынау акбашчы? Акбаш деле ушундай. Симменталбы? 53 миң. Кийинкичи акыркы? Көпчүлүгү симментал. Ала турган болсо үйдө бар дагы. Үйдө дагы барбы? 50тей бар. 50дей. Сиз каерден келдиңиз ага? Казакстандан келдим. Казакстандан келдиңиз? Канча дейт? Мына Кыргызстандагы дарегиңер. Өзгөндө турат. Дагы бар экен, урматтуу достор. Эгер ала турган болсоңуздар, байланышы үйүнөн алып кетсеңиздер болот. 6 айлык, 7 айлык. Өзгөндөн келиптир. Породасы, симментальский породасы. Эки түр порода бар. Авлакөл белый головалар да бар. Ана токолдор бар. Сизди кантип табат ака? Номериңизди айтып койсоңуз. 703 менен. 0703 менен. 00 00 95 89. 95 89. Ушу номерге чалып байланышсаңыздар, Өзгөндө турат экен өздөрү. 50 баш ушундай порода торпоктор бар экен. Булар дагы ошол породадагы торпоктор экен.